башта келип иш издесеңиз эми алдын ала иш таап келгенге туура келет. Мисалы үчүн мынакей 2025-жылдын 30-июнунан баштап Россияга келе турган мигранттар Бул мыйзам азыр эксперименталдык түрдө башталат. Анткени буга чейин көпчүлүк муну скачать эте албай жүрүштү. Ал жерде кээ бир подпункттарын толтурганга биздин госуслуга ачуучу мындай мекендештерибиз, анткени госуслуга российский болгон үчүн кыргыз номерди ачуу керек. Мына ошондой мүчөлүштөр бар үчүн азырынча эч ким скачать эте элек. Сотрудниктер өздөрү дагы бере албай атат. RUID-ни ошол App Store жана Google Play'дан скачать этип алдын ала кылып көрсө болот. Бул 40-50 миңге чыгып кетти. Мына ушунун 30-уна чейин кирип алайын дегендерчи, бирок алардан эч кандай чектөө жок. Азырынча ошол аэропорттон мына бүгүн 27-си дагы ошол өзү бүгүн башталыш керек, 30-уна 3 күн калганда ошо 72 саат деп коет. Бирок негизинен бүгүн учуп келгендерден эч кимден сураган жок. Күн билет алат. Ошо түшүнбөстүктөр болуп, мына билет сатчулар дагы жана QR код сурап атат. Муктаж болуп жатат. Мына рейстер жана кысымдар башталгандан бери көпчүлүк мекендештер чыгып кетти. Кыргызстандан келген биздин мигранттарга же бул жерде иштеп жүргөн мигранттардан ошол этият болуп жүрүш керек. Бардык документтерин тактап. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, сиздер үчүн заманбап Институт здоровья стоматологиялык клиникабызды сунуштайбыз. Биздин клиникада тажрыйбалуу стоматологдор, врачтар медициналык кызмат көрсөтөт. Стоматолог, терапевт, хирург, ортопед, ортодонт, эстетикалык стоматология багытында медициналык кызмат көрсөтөбүз. Баса биздин клиникада заманбап үлгүдөгү микроскоп аркылуу дарылоо кызматы бар. Клиникабыз Яндекс рейтинги боюнча орус клиникалардын арасында алдыңкы орунда турат. Биздин кызматтар: пломба, реставрация, металлокерамика, диакцинт цирконий, имакс, винир коронкалар, имплантация, синус лифтинг манипуляциялар жасалат. Биздин врачтар ар бир кылган жумушуна 100% кепилдик берет. Билим деңгээлин жогорулатышы үчүн стоматологияга тиешелүү курстарга катышып турушат. Инструменттер акыркы үлгүдөгү паровой автоклав аркылуу тазаланат. Консультация жана рентген акысыз. Байланыш үчүн +7 962 998 18 14, +7 926 493 46 30. Биздин дарек метро Перова, выход 4, улица 1 Владимирская 34 К2. Институт здоровья сизге ишенимдүү жылмаюу тартуулайт. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Бүгүн атайын ушул көптөгөн мекендештерибиздин суроолоруна жооп алган кайрадан адвокат, юрист, укук коргоочу Чынарбек ага жанына келдик. Туугандар, азыркы учурда өтө чоң бир көйгөй болуп атат. Ар ким ар кандай информациялар өтөт, ошол туураараак бир информация бергенге келдик. 30-июндан баштап RUID программасы менен келе турган болуп аткан. Мисалы үчүн мекендештерчи ошол тууралуу бир өзү маалымат берсин. Ассаламу алейкум, шейх, кандайсыз? Амансыз? Ва алейкум ассалам. Жүрөсүз пока. Жакшы, рахмат. Мекендештерден берип. Ушул маселе боюнча, мисалы үчүн мынакей 2025-жылдын 30-июнунан баштап Россияга келе турган мигранттар ошол RUID программасы менен мен жакшы түшүнгөн жокмун да, ошон үчүн келдим сизге. Ошол мекендештерге бир жакшыраак маалымат берип койсоң туура. Ал эмне деген программа, эмне деген закон? Москвада так сапардар көп, бирок татыктуулары аз. Биз сиздерге эң татыктуу болгон так сапарды сунуштайбыз. Белес парк. Такса паркынын проценти болгону 1%. Бул парктын эң өзгөчөлүгү электронный путевой листтерин өздөрүнүн айдоочуларына берип жатат. Сиз дагы парковой самозанятый болуп Белес паркта иштесеңиз, анда сизге дагы электронный путевой листтерди берет. Баса путевой лист алсаңыз 2%, без путевой лист 1%. Таксиге керектүү бүт документтерге жардам берет. Кисарт жана башка документтер. Андыктан келиңиздер, иштешели. Саламатсыздарбы? Ошол быйылкы жылы 30-июндан баштап RUID деген приложениянын ошол жерден QR код алып, анан кирип келүүгө Россия Федерациясы мына ушундай мыйзамдарды чыгарды. Бул мыйзам азыр эксперименталдык түрдө башталат. Анткени буга чейин көпчүлүк муну скачать эте албай жүрүштү. Ал жерде кээ бир подпункттарын толтурганга биздин госуслуга ачуучу мындай мекендештерибиз, анткени госуслуга российский болгон үчүн кыргыз номерди ачуу керек. Мына ошондой мүчөлүштөр бар үчүн азырынча эч ким скачать эте элек. Бул ошол 3 күн калганда башталат, 72 саат деп коет. Мисалы үчүн негизинен RUID бул азырынча желательный, мындай каалоосу менен деп айтылган. Андан сырткары
обязательный порядкадагы болуп калыш ыктымалы бар. Бирок азырынча мына өзүңүздөр көрүп атасыздар, базалар бир иштеп бир иштебей толук маалыматты көпчүлүк сотрудниктер өздөрү дагы бере албай атат. Ruwaydini ошол App Store жана Google Play'дан скачтетип алдын ала кылып көрсө болот. Бул программаны 72 саат ошо учуудан алдын ала жөнөтүш керек. Эгерде оорулуу болгон болсо, мисалы үчүн до пересечения границы же аэропортко келгенден 4 сааттын ичинде жазып бериш керек. Мисалы үчүн леченияга, пересадка печени, бир кандайдыр бир жугуштуу оорулар менен оргон болсо, коомго коркунучтуу оорулар болгон болсо, ошондой эле мындай Кыргызстанда операцияга боло албай турган кээ бир биздин мекендештердин оорулар болгон болсо, ошол справкалардын негизинде ошо 4 саат алдын аэропорттон эле арыз жазып, же учуп келгенден кийин деле алдын ала арыз жазып өтсө болот. Ruwaydi ошол приложениясы боюнча ошол азырынча ошондой маалыматтар бар. Google'дан эле ошол Ruwaydini скачать кылыш керек анда. Ооба, Google'дан, Google Play'ден, анан ошол App Store'дан ошону скачать этсе болот. Негизинен ошол бизге акыркы 2-3 күндө мына аэропортто билеттер кымбаттап, ажиотаж болуп, Ош, Москва, Бишкек, Москва билет 40-50 миңге чыгып кетти. Мына ушунун 30-уна чейин кирип алайын дегендерчи, бирок алардан эч кандай чектөө жок. Азырынча ошол бул машина менен келгендерге дагы бул азырынча коркунуч жок. Биринчи Москва областы жана Питерден башталат. Башка региондордо азырынча мындай айтканда тынч эле турушат. Ал ушун только Москвага келгендер ушундай болот анда. Азырынча ошол аэропорттон мына бүгүн 27-си дагы ошол өзү бүгүн башталыш керек, 30-уна 3 күн калганда ошо 72 саат деп коет. Бирок негизинен бүгүн учуп келгендерден эч кимден сураган жок. Сураган жок, ооба. Немечи 30-дан кийин деле ушундай боло береби ушундай Ruwaydi? 30-дан кийин деле азыр ошол бүгүн эртең тошунасы билинет. Анткени билет саткандарга, мисалы үчүн билет алуучуларга 72 саат калганда эле билет албайт да. Биздикилер 1 ай же 15 күн, 20 күн билет алат. Ошо түшүнбөстүктөр болуп, мына билет сатуучулар дагы жана QR код сурап атат. QR код жанагы пригласительный сторона болсо, ошондой беребиз депчи. Бул туура эмес. Анткени билетти алдын ала алып коюп деле ошол учууга жакын 72 саат калганда ошону скачтетип бардык эрежеси менен немеге сайттарга салып коебуз. Ошондой эле Telegram, WhatsApp группаларга азыр бардыгы эле таштап атат. Биз да кайталап таштап коебуз. Билетти алдын ала качан болсо деле алса болот. Андан сырткары Ruwaydi 72 саат алдынан жөнөтүлгөн менен мунун действиясы 1 айдан 90 күнгө чейин дагы действие берген жактары бар да. Мисалы үчүн 72 саат алдын ачып туруп, жасап ошо приложенияга кирип, бирок учпай калса, аны ошол эле Ruwayдинин приложениясы андан кийинке деле өтө берет. Ал дегени бул алдын ала ачып койсо дагы мүмкүнчүлүк бар. Тиги ошол Россиядан жумуш берүүчүлөр болуш керек, андай болуш керек дегендерчи? Россиядан жумуш берүүчү болуш үчүн, мисалы үчүн пригласительный сторона деп коет. Ал жерде деле өзүнүн эрежелери бар, өзүнүн толуктуулары. Ким кайсы жака жумушка келсе, ошол ишкананын данныйларын бериш керек. Анткени жолдо текшергенде пересечение границада мына ошолорду эске алат. Ким чакырып атат, кайда келет, кайда катталат. Бул приложение жаңы кирип аткандыктан азыр көпчүлүк ошол көрсөтө албай атат, кайсы жерге келишти, кандай кылышты. Андан кийин биз ссылкасын таштап коебуз. Москвадагы, ошол Москва областы жана Россия территориясындагы шаарлардагы жумуш берүүчүлөрдүн ишеничтүү официаль жумушка алып, мына ошолордун эме ссылкасын биз дагы таштап кое алабыз. Анткени бизге келген кече жакында көптөгөн ишканалар азыр бизге жөнөтүп жатат. Мисалы үчүн биз жумушка алабыз. Азыр Россия Федерациясында жалпы эмгек мигранттарын муктаж болуп жатат. Мына реестр жана кысымдар башталгандан бери көпчүлүк мекендештер чыгып кетти. Анан ошого бул жерде жумушчу орундагы ошо таңкыстыгынан мына ишканалар өздөрү кайрылган учурлар дагы ошондой эле эмгек миграция биздин бөлүмүнө Россия Федерациясына ачылган ошондой эле элчиликке дагы кайрылган ишканалардын саны азыркы учурда көбөйүп деле калды. Кайрылган ишканалардын номерлерин коюп койсок болобу ошо? Ооба, ссылкасын коюп коебуз. Мисалы үчүн бир ссылкада ошол жерде эгерде биз мына ушул Ruwaydi чыккандан бери 1 айдан бери даярданып атабыз азыр. Биз ошол ссылкаларды таштайбыз. Ал жерде кайсы шаар, кандай ишкана, айлыгы канча, пригласительный сторона. Ирети менен ссылкалар бар сизде? Ооба, ссылкалары менен бар. Ошол жерге кайрылып туруп, андан сырткары ал жерде 4 менеджер отурат, кыргыз бир юрист кыз дагы отурат, котормочу катары. Ошол кызга байланышсаңыздар, мына телефонун коюп коебуз. Сиздер кайсы жумушту тандасаңыздар, ошол жумуш тарабынан дагы мына чакыруу катын алып берет. Кээ бир ишканалар бар, ошол даже билетин алып берген дагы ишканалар бар.
бул официалдуу катталган жана келгенден кийин эмгек келишим бербей коюп жанагындай кылбайт. Булар ошол Россия Федерациясынын атайын мындай текшерүү органдарынан өткөн ишканалар. Анда комментарийга коюп коелу. Ооба, комментарийга номерди коюп коебуз. Мына ошо кайрылып көрсөңүздөр болот. Бир эле мына Кыргызстандан келаткандар эмес, мына Россияда жүрүп, азыр кайра реестрге чыгып калатпайбы? Эмгек келишими жоктугунан көпчүлүгүчү. Мына ошолор дагы ошол приложение аркылуу ошол номерлерге байланышып туруп, бул жерде эч кандай финансылык кызыкчылык жок. Бардык расходту ошол жумуш берүүчүлөр өздөрү көтөрөт. Жумуш берүүчүлөр. Анткени аларга жумушчу керек. Биздин жеке мындай кызыкчылыгыбыз мындай Кыргызстандан келген биздин мигранттарга же бул жерде иштеп жүргөн мигранттардан акча алуу эмес, бизге ошол ишкана өзү төлөп, ишканалар өздөрү сунушун берип жатат, биз менен иштешкиле депчи. Биз көбүнчө ошол айлыгын албай калгандар менен соттошобуз. Мына ошондо мындай добросовестный ишканалар бар. Мына ошолордун дагы телефон номерин алып, алар дагы ошол приложение аркылуу бир эле мигранттарга эмес, жумуш берүүчүлөргө дагы азыр наказание ошол штрафтар мындай катаал боло баштады. Аларга деле текшөрүп, бир незаконно иштеген мигрантка 400 миңден жогору штраф салынат. Мына ошондуктан текшерүүлөр көбөйгөндүктөн азыр жумуш берүүчүлөр дагы ушул жергиликтүү алар өздөрү дагы ушул чоң санкциялар, штрафтарды албаш үчүн мына ушундай кадамдарга барып жатышат. Официально иштейли деп. Официально иштейли деп, анткени ошол Рувайди приложениясы менен келгенде чакыруучу тараптагы ошол немеси болуш керек, бардык данылары болуш керек. Анткени ошол эле чек ара кызматы ошол жумуш берүүчүгө дагы чалышы мүмкүн. Чындап эле сен жака кетип атат деп, анан ал жерде ошол эрежесин окуса болот. Кээ бир биздин мигранттарга жол киресин төлөп берген, жатакана менен камсыздаган, ишканадан гостиницага чейин алып барган дагы эмелери бар, услугалары бар, бардыгы эле бар. Бул эми мындай ошол Рувайди чыккандан бери бул жергиликтүү иш берүүчүлөр менен ошондой эле ушул юридикалык компаниялардын иш алып баруусунун жыйынтыгында чечилди. Түшүндүм. Ана өзүңүз эле байкасаңыз керек, мына акыркы күндөрү жөнөн реестрге түшкөндөр көп болот, а? Мен өзүм да бүтөн экен реестрге бүт документтер жазат, трудовой договор бар, регистрациясы бар, мында не Сахаровасы бар, штрафы жок. Өтө законду сыйлап жүргөн бала да. Ошол дагы түшүп калыптыр. Анан мен мында өзү барып чыгарып келиптир. Эртең кара түшүп калыптыр. Кайра дагы чыкты. Ошондой болот да. Биз эле кайрылдык. Бизге дагы ошол реестр боюнча кайрылгандардын саны акыркы учурда өтө көбөйдү. Бир күндө 200-300дөн ашык адам чалат, ошондой эле офиске 50ден ашык адам келип атат. Реестрден биз өзүбүз барып чыгарып атабыз. Чыгарганда бирок сен айткандай эле документи таза болсо деле, бардык документтер болсо деле кайра түшүп калгандар бул өтө көп болуп атат. Биз бир адамды бир күндө 3 жолу чыгардык. Анткени ошол жумушка кириш керек болгон, анан биз барып чыгардык. Доверенность берген бизге нотариалдык, андан сырткары ордер менен да качабыз. Адвокаттар барып ошол эртең менен барып ачканбыз. Кайра 11де түшүп калды. Анан кайра барып ачтык. Жумушка орнош керек. Реестрдеги адам болуша албайт. Мына ушундай учурлар катталып атат. Эч кандай мүчүлүштүк жок. Өз убагында иштеген, Сахарованы өз убагында медициналык кароодон өтүп келген, ошондой эле өзү жашаган үйдө, ошол домдо регистрациясы болгон. Бирок ошентсе дагы ошолор деле кайра түшүп калып атат. Реестрге эң көп түшкөндөрү бул негизинен алганда Сахарованын убагында өтпөгөндөр, 1-2 жыл мурун жанагы без документ жүргөндөр да кирип калып атат. Андан сырткары 2 жагынан көп штрафы барлар да кирип калып атат. Анан хостелдеги биздин катталган мекендештерибиз дагы көпчүлүгү кирет. Анткени биздин мекендештердин дээрлик көпчүлүгү катталган жерден жашагандыктан ошондуктан да кирип калып атат. Андан сырткары ошол биздин ошол мекендештердин көпчүлүгү ошол 2 жылдан бери административдик выдворение алгандар, соттон утуп чыгып, решениясын алып колунда жүргөндөр деле, алардын деле 70-80% кайра кирип калып атат. Анткени соттон уткандан кийин дагы ошол атайын решение, соттун решениясын алып, миграция бөлүмүнүн управлениясы бар, башкармалыгына жөнөтүш керек болчу. Мына ошону жөнөткөндөр дагы, жөнөтпөгөндөр дагы акыркы күндө кайрылгандардын саны көбөйдү. Бардык документтерде ошо мүчүлүшүктөр барбы, жокпу, разницасы жок. Биздин мекендештердин картасы колтонганы бардык банктардан, ошондой эле реестр контроль листтин списогунан чыккандыгы мына ошондон болуп жатат азыркы учурда. Сиздердин ишканаңыздар баягы Кыргызстанда туруп запретте выдворение болгондорго же болбосо Москвада туруп выдворение болгондорго жардам берип, обжалование кылып
чыгарып бересиздер да? Бизде ошол бардык жумуштар боюнча иш алып барабыз. Не только административный укук бузуулар, андан сырткары кылмыш иштер боюнча, ошондой эле жарандык иштер боюнча иштерди алып барабыз. Эгерде азыркы рейд учурунда биздин мигранттар кармалса, мисалы үчүн 48 саатка чейин постановление чыгыш керек. Соттун жана же болбосо полиция кызматкерлери Сахаров аркылуу же болбосо өзү кеткенге ошондой штрафтарды жазып берет. Эгерде алдын ала 48 сааттын ичинде кармалса, биз Сахаровго жеткирбей алып калганга жардам бере алабыз. Азыркы учурда 8 адвокат выездде күндө иштеп атат. Кээде эко дем алганда 6 адвокат иштеп калат. Бирок 24-7ге адвокаттар барып чыгарып келип жатат. Анткени президенттин указы эмиссия боюнча 13 сентябрга чейин бардык правонарушенияда жүргөндөрдү ошол президенттин мунапс эмиссиясына ылайык алып чыкканга мүмкүнчүлүк бар. Бирок өз убагында кайрылсам. Мисалы үчүн мына рейстерге ошол 10 сентябрга чейин уруксат берген да. Легалдашып алат депчи. Легалдашып. Ошол 10 сентябрга чейин документтер таза болсо, ресен рейс мисалы үчүн милиция кармаса рейстерде экенсин деп, аны депорт кылып салбаш керекпи негизи закон боюнча келгенде? Үстүртөн алганда президенттин указы бул жогору турат. Бирок андай кылбаш керек. Бирок жашоодо мыйзамы мындай фактически башка болот да. Бирок ошол биз сотко катышып же ошол административдик жанагы чараларда соттошуп же ошо неме кылганда, обжалование кылганда полиция бөлүмдөрүнөн биз президенттин указына таянып көпчүлүк мекендештерди алып калганга мына жетишип калып атабыз да. Негизинен ошол буга чейин выдворение алгандар же бир же штраф алгандар булар ошол этият болуп жүрүш керек. Бардык документтерин тактап, анан соттон уткан кагаздарын деле эгерде решениялар отмена болсо, отмена решенияларын колунда алып жүрүш керек. Азыр ушундай учур болуп атат. Анткени жанында жок болсо, сен ушу 1 жыл мурун, 2 жыл мурун, даже 5 жыл мурун выдворениең бар экен, ошонун негизинде деп туруп, монда кагаздарды берип туруп эле чыгарып жеп атат. 3 күндө чыгып кетти деп эле колуна кагаз берип атат. Мына биздин мекендештердин көпчүлүгү мына реестрге мен тазамын, бардык документим бар деп барып, ошол отделение бөлүмдөрүнөн өздөрү ошо срок временно сокращен деген печатты миграциянын артына басып туруп эле бары чыгып кет деп 3 жылдык кара тизмеге киргизип коюп атат. Мына ошол бүгүн эле бизге ушундай случай боюнча 10дон ашык адам кайрылды. Азыр өзүң эле залда көрдүң отургандарды. Анткени мына биздин мекендешибиздин кыскача айтып берейин. 22.05.12 штрафы бар. Бул штрафтын мөөнөтү 3 жылга жүрөт, бирок мөөнөтү өтүп кетсе дагы муну акыркы 3 жылда 2 штрафын, 2 и более штраф по 2 лет дейт. Ошонун эсептеп туруп выдворение берип койгон. Бул мыйзамсыз. Буну сот аркылуу обжалование кылса болот. Мына ушундай мекендештерибиз көп кайрылат. Анткени реестрден чыгууга барып штраф төлөсөң чыгарат экен деген бул кээ бир учурда бардык эле адамга эмес. Эгерде сиздин акыркы 3 жылда буга чейин штраф алган болсоңуз, азыр дагы бир штраф менен узаткан болсоңуз, анда сиз 2 штрафка илешип атпайсызбы? Мына ошонун негизинде сиз автоматтык түрдө 3 жылдык кара тизмеге кирип каласыз. Сиздин колуңузга дагы ушундай кагаздар берет дагы, рассиятирован чыгып кетиңиз деп туруп регистрацияны анын кылып таштайт. Мына азыр ушундай учурлар көп катталып атат. Эгерде ошо биздин мекендештерге ушундай кагаздар берилген болсо, бирок 3 күндө чыгып кет деген болсо, 3 күндүн ичинде бардык чечимдерди сот аркылуу обжалование кылса болот. Сиздин документиңиз барбы, жокпу, официалдуу жумушуңуз барбы, жокпу, бул экинчи маселе. Биринчи маселе президенттин мунапысы бар. Мына ошол мунапыстын негизинде дагы соттошсо болот. Жок дегенде ошол административ чектөөлөрдү штрафка алмаштырып койсо болот. Эгерде буга чейин 5000 штраф алган болсо, 18.831 деген штраф болот. Экинчисинде 7000 рубль штраф салып туруп 5-час менен мындай административдик иш козголгон болсо, анда сөзсүз түрдө бул выдворение же атайын кармоочу жайга Сахарга алып кетет, же болбосо өзүң билет алып кетип чыгып кетет. Мына ушундай учурлар катталса, ошо сентябрдын 10-на чейин бардык постановленияларды обжалование кылганга мүмкүнчүлүк бар. 2 штраф болгондо кандай штраф болуш керек ал? Мисалы үчүн таксистерчи, мисалы ремень эле алат, алар кирбей буга? Ремендер кирбейт. Эгерде таксистердин бул кызыл сызыктан өтүп кеткен болсо, ошондо эле отказ освидетельствование деп коет. Ошондойлор бар болгон болсо, алар эске алынат. Эгерде жанагы
500 жана 1000 рубльдuk штрафтар бар. Ремень, фара. Жок, административдик алар эсептелинбейт. Кандай эсептелет? 500 1000 рубльдuk штрафтар бар. Мына ошолор коркунучтуу. Мисалы үчүн коомдук жайда тамеки чекти, пиво ичти деген штрафтар бар да, мындай мелкий хулиганство. Бул 5000 рубль штраф менен бирдей эле мындай күчкө ээ. Анткени жанагы коомдук укукту бузду деп буларды эске алат. Андан сырткары 5000 рубль, мисалы үчүн кимдир бирөө регистрация жок, 1 жыл 2 жыл мурун административный штраф алган болсо, жөн эле регистрация жок деп полиция штраф салып койгон болсо, азыр дагы регистрациядан мүчүлүштүк болуп же реестр учунда кармалган болсо, ага 7000 рубль штраф салат дагы. Бул автоматтык түрдө Россия территориясынан чыгып кет деген чечимдерди чыгарып беришет. Мына ошондой азырынча. Рахмат сизге. Маалыматыңызга. Ага дагы кайталап кетейин, ушул мына эгерде сиздер Россия Федерациясында келерге жакын Урубайдыге түшүнбөй жатсаңыздар, билет саткандар менен дагы ошол жерге барып сүйлөшсөңүздөр Кыргызстанда. Ошолор дагы сиздерге жардам берет. Анткени алардын да кызыкчылыгы жанында отуруп, телефондон скачать этип, биздин телефонду эле түшүнбөгөн мекендештерибиз көп да. Ошондой болот. Эгерде сизде ошондой бул жактан жумуш берүүчүсү жок болгон болсо, ошол графаны толтура албасаңыз, эгерде Россия территориясында башта келип иш издесеңиз, эми алдын ала иш таап келгенге туура келет. Ошондой кыйынчылыктар болсо, ошол биз койгон телефонго кайрылып, ошондой эле ошол приложение аркылуу сизге ссылкасын жөнөтөт. Россия территориясында кайсы жерде, кайсы шаарда кандай жумуштар бар, биз аны жаңылап турабыз. Россия территориясы боюнча ссылкасын киргизебиз. Эгерде ошол жерге сизге эмгек келишим бербей койсо, же айлыгыңызды бербей койсо, бизге кайрылсаңыз, биз аны акысыз карап беребиз. Маалыматтар комментарийда.